Мындай тырмактай балдар менен чыккан. Жаман батасы Өзү экен. Арбай калды жакшы. Өзү кайра өзү кыйкып атпайбы куурагандар. Жок, это Бирөө кыйкып көрсүнчү. Жок. Мынакей бүгүн Мына жабылып кетти, мына көзүм. Мынакей бүгүн 13-октябрь 2019-жылы Эркин Сай айылында Асан паркында мынакей аксакалдар менен жаңыраак мынакей кой союлуп атат. Байке. Жекшенбек байке, мынакей аксакал, сүйлөп коюңуз мынакей сизди. Молдобекке сөз бер. Мен чоң кичимен ушу сүйлөшө албайм да, буларга бере бер. Эне Мен сөз отундайм. ушул. Давай. Бу арбак сыйлаган жерде калбайт дейт. Мына арбакты козгоп сыйлап атабыз, ушулар куран окутуп атабыз. Ошолордун арбагы колдосун, элибиз аман болсун, журтубуз аман болсун. Эмне дейбиз эми? Бу көп түкүрсө көл дегендей, көпчүлүк аса түбү жайырдын тукуму менен көп баягы бала чакалуу, ана мына болуп, ушинтип бир райондун эли болуп жүрөбүз. Кудай эми жакшылыгын берсин, эмне дейбиз, бүтүп эле Рахмат. жакшылап жүргүлө болду. Рахмат, Жекшенбек аксакал, сизге рахмат. Былтыр ушул эмеде Темиржан эненин кайсы жерге коюлган жөнүндө сурап келгенде, сиз дагы колуңуздан келген жардамыңызды жасап, көрсөтүп, эметип бердиңиз эле. Бүгүн сизге дагы ыраазымын.